Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын мээнети ааламдан караңгылыкты кууп чыккан, наадандыктын баардыгын жерге көмгөн, зулумдуктардын баардыгын жок кылган, адамгерчилик, адамдык касиет, адамдык баалуулуктардын эң жогорку деңгээлде ааламда орноткон. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын улуу мээнетин Алла Таала кыямат күнгө чейин сактаган. Ошол мээнет үчүн сизди, бизди тандаган. Важтабакум, Алла Субханала Таала өзү тандаган. Булар эмне кылат десе, бул үммөт пайгамбар Мухаммад алейхисаламдын жолунда иш кылат. Пайгамбардын гамы гам, пикири пикир, жолу жол, мүнөзү мүнөз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мынакей сиздерге, биздерге өтө, кандай десем, улуу Курани Каримди мына бизге таштап кетип атат. Ошон үчүн пайгамбарыбыздын мээнетин пайгамбарыбыздын мүнөзү менен кылганга аракет кылайлы.